Рахмат. Кийинки сөз суроо берүүчү Козуев Алишер Абибуллаевичте. Рахмат. Урматтуу Доскул Жумагулович, биринчиден, ыраазычылык. Кечээки кылган чоң эрдигиңиздер үчүн жамаатыңыздар менен чоң ыраазычылык. Анан эми сиз айтсаңыз, мен кечээ комитетте дагы суроо бердим эле сизге: ушул күндө канча Чакан ГЭС менен келишим түздүңүздөр сатып алганга? Бүгүнкү күндө бир эле Чакан ГЭСтери менен эмес, мына уже на стадии завершения деген чоңураак солнечный электростанциялар менен да тариф менен биз кол коюштук контракт. Жок, 1 киловатт саат болсо дагы сатып алдыңыздарбы Чакан ГЭСтерден? Чакан ГЭСтерден эми бүгүн сатып ала аткан жокпуз, биздин өзүбүздүн Чакан ГЭСтердин генерациясы менен пайдаланып атабыз. Жок, өзүбүздүн жеке Чакан ГЭСтерден сатып алдыңыздарбы? Эми биз выработка болсо сатып алабыз, выработка болсо. Бүгүнкү күндө андай факты жок. Точно жок, э? Бирин серин случайлар болушу мүмкүн, мисалы, Сокулук ГЭС же дагы бир жерде болуп калышы мүмкүн. Эми единичный случай, ал мизер да, жок деп койсок болот. Эми ушул мизерный сумма деп туруп көңүл бурбай атасыздар да. Урматтуу министр, сиз бир аз көңүл бурсаңыз. Кечээ күнү комитетте дагы айттыңыз эле, эч кандай жок депчи. Бул жерде менде сиз азыркы күндө жалпы депутаттарды, ошондой эле коомчулукту алдап атасыз да, жалган сүйлөп атасыз. Себеби дегенде, келишим турат. Келишимдин негизинде сиздер Чакан ГЭСтердин могул жерде Саталит 2005 деген ишкана менен келишим түзүп, алардан сатып алып атасыздар. Сиздер импортко 3 сом 63 тыйындан алып атасыздар. Ал кишилерден 2022-жылга чейин 1 сом 93 тыйындан алып келдиңиздер. 2022-жылы 1-январдан баштап 2 сом 52 тыйындан алып атасыздар. Эмне себептен ушундай жолго барып атасыздар сиздер? Биринчисинен, Алишер Абибуллаевич, 3 сом 60 тыйындан импорт алган жокпуз, биринчисинен, бул калп маалымат эмес. Экинчисинен, мен сизге айтып кеттим, бул мизер дедим. Мисалы, компаниялар көп, контракт түзүлгөндөр көп. Мисалы, ар бир распред компаниялар, төрт распред компания, мисалы, өкмөттүн көзөмөлүндөгү төрт распред компания ондогон ишкана менен контракт түзүшү мүмкүн. Анын баардыгынын маалыматын сактап жүрө албайбыз. Ошон үчүн мен сизге айттым, жалпы мизер дедим, мизер дедим, жок деген жокмун, мизер дедим. А согласно установленных контрактных норм биз выкуп кылып атабыз аларды. Бул жерде мизер эмес. Ош Электро, сиздин кол алдыңызда иштеген Ош Электронун жетекчиси менен контракты турат. Азыркы күндө просрочкада жүрөсүздөр сиздер. Ошону дагы бир суроо: сиздер импортко предоплата бересиздерби? Биз по факту төлөйбүз. По факту төлөйсүздөр, э? Ооба. А бул Чакан ГЭСтин хозяиндары айтып атат, ишкерлер, эгерде биз импортко алгандай эле бизге дагы төлөй турган болсо, ошол суммадан арзан суммага бергенге даярбыз дейт. Биз менен бизге көңүл бурбай атат деп арызданып атышат. Сиздер ошого жакшыраак көңүл буруп койсоңуздар. Себеби эмне кызыкчылык өзүбүздө турган Чакан ГЭСтерден? 10 секунд. Эмне кызыкчылык сиздер өзүбүздүн Чакан ГЭСтерден албай, сырттан импорттогонго? Ошону кененирээк түшүндүрүп берип койсоңуз. Чакан ГЭСтерибиздин көлөмү мизер. Биз сырттан миллиард деген киловатт сааттарды, биздеги бүгүнкү күндө Токтогул ГЭСтеги баягы мощный жетишпеген мощностьторду, суудун көлөмдүгүнүн аздыгына байланыштуу миллиард киловаттарды алып келип атабыз. Миллиарддап бүгүнкү күнү ал компаниялар чыгара албайт. Найман ГЭС же болбосо ошол тиги Кадамжай районундагу ГЭС анчалык көлөмдө объем электроэнергия чыгара албайт. Берип коюңуздар. Урматтуу министр, эми Чакан ГЭС деп көңүл бурбай, ушуга окшогон ар бир Чакан ГЭСтерден жыйналат да баардык нерсечи. Алар айтышып атат, бизге бир аз шарт түзүп бере турган болсо, импортко алган суммадан дагы арзаныраак бергенге даярбыз депчи. Себеби эми президентибиздин дагы саясатын колдоп, ар бир сөзүндө айтып кетип атат, Чакан ГЭСтерди көбөйтөлү деп. Сиздер дагы ошого поддержкага чыгып, Чакан ГЭСтерди жакшыраак колдоп койсоңуздар. Биринчи кезекте өзүбүздүн ички инвесторлор алар. Ошого көбүрөөк көңүл бурсаңыздар. Эми аз деп көңүл буруп койбой, аз аздан болсо дагы көбөйөт да баардыгы. Тамчыдан көл жаралат дейт. Рахмат. Көңүл бурулат. Доскул Жумагулович, эске аласыз да. Кийинки сөз суроо берүү үчүн Турсунбаев Азизбек Атакозуевичте. Жок экен.